баламды алып бул жакта эмизип атам, бул жакта кылып атам. Были и такие моменты. Ошол моментке мне хочется плакать. Өзүмдүн биздин ситуацияны эстеп кеттим да. Бизде ушундай болгон да. Всем привет, отмена. Я пошла рожать. Деп анан кийин в течение 2 часов я уже родила. Да, но не всегда бывает все классно. Не всегда бывает все классно. Бывает и плохая сторона тоже. Бизге токтоп туралычы. Это самое ужасное. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин жаңы долбоорубуз Фери подкаст деп аталат. Биздин биринчи коногубуз Аруке. Аруке, саламатсызбы? Саламатсызбы. Чакырганыңыздарга абдан кубанычтамын. Бүгүнкү биздин маектешибиз аябай сонун болот деп ойлоймун. Биз дагы ошентип ойлойбуз. Аруке, биринчилерден болуп келгениңизге сизге чоң рахмат. Биздин ушундай долбоорубузду ачып бератканыңыз үчүн аябай кубанычтабыз. Дагы. Аруке, өзүңүз жөнүндө кичине айта кетсеңиз, бул бьюти сферасына кандай келип калдыңыз? Кайсы убакта келдиңиз? Канча убакыт болду? Эмнеге именно ушу сфераны тандадыңыз? Себеп дегенде баягы кыздар илгери мен врач болом же башка кесиптерди айтчу элек го. Анан кийин азыркы биздин жаңы поколение, жаңы өсүп келаткан жаштардын ойлогону башкача болуп атат да. Ошон үчүн мен кызык болот, эмнеге ушу сфераны тандадыңыз? Потому что в 14 лет я сама на себе попробовала эту процедуру впервые. Почему в 14 лет? Не знаю почему, я повзрослела очень быстро, из-за этого, наверное. 14 жашымда, 15 жашымда өзүмө кылып жүрчүмүн. Еще мектепте окуп атканымда я сама ходила на процедуры. Делала орустардан, кытайлардан, бирок ал маалда кыргыздар жок болчу именно в нашем городе. Мен Самарада кылат болчумун өзүнүн баардыгын. Анан кийин 9 классты бүтөмүн, бул жака келемин. У меня был выбор, куда поступить, что делать. Медке тапшырам деген аябай желанием бар болчу антип. Я мечтала медик болом деп, но почему-то в 9 классе я перезахотела ошол жака. И я өзүмдүн апама айттым: мама, дай мне, пожалуйста, время, год. Мен ойлонуп көрөйүн, потому что я не хочу сиздин акчаңызды просто тратить просто впустую. Азыр мен бир жака кирип алып, анан кийин ал жактан чыгып кетсем, сиздин акчаңыз кетип калат. Келиңиз, сиздин акчаңызды коротпой эле коеюн. Мен пока ойлоп турайын, и я побуду вашей деп, ушинтип ошто калып калганмын. И я такая: почему бы не обучиться на ресницы деп. В августе я обучилась на ресницы. В 2017 году. В 2017 году, да. Ошондо толук 7 жыл болуп атты. Да, 7 уже почти. В августе будет. Мен ойлойм, бул өтө чоң убакыт депчи. Себеп дегенде азыр жаштарыбыз туруксуз болуп атпайбы? Өзүңүз деле байкап келсеңиз керек. Бир иштин башын баштабайт. Анан ушунуңузга мен баа берем. Анан кийин айта кетсеңиз, сиздин салонуңуз бар да? Да. Аты кандай? Топ-лашес. Топ-лашес деген бул эмнени түшүндүрөт? Топовые реснички. Кыска эле. Да, потому что мы делаем топовые ресницы. Поэтому топовые. Мындайча айтканда сленг, мындай өзүңүздөрдүн айтканыңыздар ошондой экен да, топовый ресница кылабыз. Да, топы, тренды, все это про нас. Ушул айта кетсеңиз, салонду ачып атканда кандай жер тандадыңыз? Же ошон салон үчүн бул өтө маанилүү нерсеби? Мындай локациясы, жайгашкан зданиясы, ошо кандай деп ойлойсуз? Маанилүү. Мен салонду сразу ачкан жокмун. Мен салонду ачкандын башында 6 айбы же 7 ай где-то примерно иштедим. Анализ кылдым, где можно открыть, где нельзя. Потому что конкуренция тоже все-таки есть. Людям должно быть удобно. Баардыгыбыз келечектен ачып алсак, адам баардыгы келечекке эле тыгылып калат да. И я подумала, то, что именно Юго-Востокто как раз открывался новый торговый центр Сыртаева и Жактымага. Завамбап, я такая: почему бы нет? И этот торговый центр, там работает кондиционер. А кондиционер для нас очень важен, обязательно.
Я, например, не могу снять где-то контейнер, да, снять не могу, Мгм. потому что зимой отопление ал жерде болбойт. Нужно искать помещение, которое отапливается и обязательно с кондиционером. Мгм. Биринчи ошол нерсеге карадым, а торговый центр как раз-таки подходит под это. Во-вторых, обязательно я хотела заманбап. Я хотела вау, чтобы было круто, хайп. Топовый. Да. Хайп и сонун пафос болуш керек, да, обязательно. И в торговом центре как раз-таки это получилось. Юго-Восток, как раз-таки салонов вообще нету. И я могу сказать то, что мы сейчас одни из веселя барбыз деп ойлойм по студии наращивания ресниц именно. Башка особо немелер бизде жок. У нас просто такой узкий круг. Ошол сөзүңүзгө мен мындай угуп атып аябай таң калдым да. Себеп дегенде көп адамдар азыр бизнес баштайм дегенде же кандай бир иш кылам дегенде сразу эле бир билбей эле ачып алгандар көп да. Барып эле сразу салон ачып алат, билбейт. Сиз айтып атпайсызбы өзүңүз биринчи бирөөнүн колунда иштеп көрүп, тажрыйба алып, кандай жерден салон ачыш керек экенин, кандай кылыш керек экенин баарын түшүнүп алып, анан кылдыңыз. Бул мен ойлойм өтө мындай туура чечим. Анан жаштарга дагы ушуну айта кетет элем. Минуточку. Я бирөөнүн колунда бир жолу эле иштегем. 2 раза. Первый раз это я работала официанткой, и то работала месяц. Второй раз я проработала в Аше. Чисто случайно я приезжала сюда ради того, чтобы выйти в онлайн. Но так получилось, то, что мы там обговорили, мотивация, все такое, вау, круто. И мен ол ишке до конца иштейм деген ой менен эле киргем. Но так получилось, то, что наши пути расстались. Так получилось. Но если бы все было классно, я работала бы до конца. И это был второй опыт. Все. В остальном случае я ни у кого колунда иштеген эмесмин. Всегда работала на себя. Салондоп кеттик. Ошо салонуңузда кандай кызматтарды көрсөтөсүздөр? В салоне у нас в первую очередь это наращивание ресниц, в вторую очередь это маникюр. Дальше у нас есть брови тоже обязательно. И шугаринг это так себе, лазер. Мы его думаем исключить даже. Ошол салонуңузду ачканда же азыр бул иштеп турганда ушундай жумушчуларыңыз бар да, колуңузда канча адам азыр иштейт? Так, где-то примерно 6-7. 6 адам иштейт, 6-7 адам. Ошолорду кантип сиз тандап аласыз? Мындай өзүңүз айтып кетмекчи, мындай топовый ресница кылыш үчүн дагы жакшы тажрыйбасы мындай чоң, мындай өзүнүн ишин так билген команда керек да. Да. Ошону кантип тандайсыз? Моя сторона намного была выигрышная, потому что я сама тренер по наращиванию ресниц. Мен буларды уже даярдап жатканмын. 2 мастер даярдап койгонмун. И мне было намного легче. Я не зашла в салон одна. Гиркеле салонда ачышат, анан кийин набирают, правильно? Да. А я зашла уже с командой. Я зашла уже с администратором. Поэтому, в принципе, минуска биз вообще кеткен жокпуз, плюска да кеттик дейм. Сиз баардыгын мындай туура мындайча айтканда бизнесиңизди биринчи план түзүп алып, мындай айтканда, ким иштейт, кайсы командамен барам, кайсы жерде жайгашып иштейбиз, ошонун баарын анан кийин ачкан турбайсызбы? Мы 6 месяцев уже работали, и как раз-таки я уже подготавливала себе кандидатов. Заранее. И потом уже дальше мы набрали. Потому что Россиядан как раз-таки өзүм ученицам келип калды, которая классно делает. И еще одна девочка приехала. Азыркы биздин замандын талабы бул интернет болуп калды да. Анан кийин интернетте бул маркетинг деген сөз бар го. Ошо маркетингде ушу кандай сиз үчүн роль ойнойт? Сиз ушу маркетингди кандай бир канчанчы орунга коесуз? Биринчи кардар керекпи же биринчи маркетинг менен анан кийин кардар тартасызбы? В первую очередь, конечно, маркетинг. Сизге маркетингге кандай басымдарды кыласыз? Кандай өзүңүздүн адистерди тандайсызбы? Жанагы азыркы мобилограф, SMM-шик дегендерди. Анын баарын өзүңүз кыласызбы? Нет, у нас есть SMM. SMM есть, идеи, все это придумываю 80% сама. Тренды. Что нужно снимать, как нужно снять. Анан кардарларыңыз өзүнүн кирпиктерин өстүрүп кеткенден кийин кандай ошо уход кылышын мындай совет бере аласыз же уход эч кандай кереги жокпу? В нашем случае
расчесывать просто после жуынгандан кийин тарап коюш керек, катып коюш керек. Болду. Эч ухооттун кереги жок. Керек жок. Да. Азыркы жакынкы убактарда кирпик наращивание боюнча кандай заманбап тенденцияларды же кандай бир жаңылыктарды байкап атасыз азыркы жаңы чыгып атабы? Так, кстати, насчет этого, да. В прошлом году как раз-таки мен бул жака келгенде жаңы эффект алып келгем. Өзүм эффект накладных ресниц. Ушел эффект мына жылы эми адамдар кылып башташты. В том году для них казалось, типа, ой, это что такое, это стрёмно, буну кантип кылышат деп. А в этом году уже обычные люди делают. Спросом уже пользуются через год. Муну мен алып келдим деп калдыңыз, ошондо сиз өзүңүз көрүп чыктыңызбы же повышение квалификации же Конечно, обязательно повышение квалификации. ошол жактан үйрөнүп келдиңиз? Да. Ушул сөзүңүзгө эле улай, сиз канча жылдабы же айдабы повышение квалификация өтүп турасыз же сизге ал нерсенин уже кереги жокпу? Так, Москвадан келлекте у меня почти каждые 2 месяца обязательно было повышение квалификации разных трендов. Я хотела выйти онлайн, ошон үчүн ар бир эффектти доработка кылганга керек болчу. Сейчас данным бияка келгенден бери бир курс сатып алдым бренд жөнүндө. Пока других курсов у меня еще не было. Азыркы ошо бизди көрүп жаткан, жаңы баштап аткан, мындай айтканда өзүңүздүн коллегаларыңызга жаңы ошолорго кандай бир кеңештериңизди бере аласыз? Коллегам, если это новички, то обязательно нужно стараться, обязательно терпение, потому что я тоже сама начинала не сразу. Мен бир жыл кеткен на то, чтобы я стала нормальным мастером. И то нормальным эле. Год кеткен. Андан кийин я делала. Самое главное это отработка. Отработка на живых моделях. Ошондо нормальная работа будет. Талыкпай эмгек кылуу. В день по 3-4 обязательно. Кылыш керек. Да. Ошондо классные работы будут. И еще обязательно нужно работать ар бир деталь менен. Например, пучок отдельно, носка отдельно, ар бир эффекты отдельно. Ошо менен иштеп, ошонун үстүнө иштеш керек. Да. Это отдельно уже кылынат. Например, бир күн целый день взять 4 девочек, да, именно, и поработать над ноской. Да, чтобы цементная носка была, это тоже бир өзүнчө функциясы бар. И именно ошону кылып, даже бир күн эмес, бир жума ошону кылыш керек. Ошондо будет класс. Потом над пучками тоже неделю нужно подстараться, посидеть, потренироваться. И так далее, разные эффекты. Но не бывает такого, то, что бир мастер делает все подряд. Экстру лису, кукольный эффект, я не знаю, эффект накладных бардыгын көрбөйт. Ар бир мастердин өзүнүн немеси болот. Кол деп коет го. Своя сторона. Кто-то классно делает стрелки, кто-то классно делает именно мокрые эффекты, кто-то накладной. Ар жакка бөлүнөт да. Сиздин салонуңузда кардарларга мындай терс жанагынан наразычылыктар болобу? Болгон болсо сиз ошолорду кантип чечесиз? В данном случае сейчас вообще нету. У меня у себя было, но это где-то 2020-2021 болгон эле плохие отзывы, но 2021 либо 2022 вообще плохих отзывов нет. Бир да плохой отзыв. Сулуулук салонуңузду келечекте кандай келечекте кандай пландарыңыз бар? Өзгөртүүбү, чоңоюбу же жаңылыктарды киргизесизби же школа обучение ачасызбы? Кандай бир жаңылыктарды же сыр боюнча болуп турсунбу? Обязательно планы на эту студию большие, очень большие. Бирок сразу же баарын айткым да келбейт, потому что боюсь. Сыр боюнча калып турсун. Алдыда жакшы жаңылыктар болот экен анда. Да, очень хорошие будут. Ушул моменттен пайдаланып айта кетейин. Бул жерге азыр жазып коебуз Арукенин инстаграмын, катталып кетиңиздер. Андан кийин суроолоруңуз болсо, биз бербей алган суроолор болсо берсеңиздер дагы болот. Туура айтамбы? Да. Всех жду вас. Келечекте сулуулук салонунда индустриясы ушу наращивание ресниц деген бир 10 жыл мурун бул нерсе түшүнүк жок эмес беле?
азыр эми мына 10 жыл болуптур. Ушул боюнча өнүгөбү ушул наращивание ресниц же сулуулук тармагы оюңуз боюнча сизчи кандай прогнозторуңуз бар? Же башкача бир нерсе керек деп ойлойсузбу? Келет деп ойлойсузбу? Год обязательно. Сейчас мастеров же не хватает, хороших мастеров не хватает, все равно. Сколько бы тренеры, мастера не обучали, да, новеньких, но все равно не хватает хороших мастеров. Анан кийин бирок оюмда бир нерсе бар, возможно, сейчас же выходят эти аппараты, роботы, которые делают ресницы. Если инновация болуп аябай сонун болсо, возможно, они будут у нас. Мне кажется, недалеко, через лет 15-10 доступно ли болуп калбайбы экен деп. Уже рабочий сила керек жок болуп калат дейсизби, уже роботтор иштебей? Если так смотреть, то говорят же, что и будут роботы дома, которые убираются, которые готовят, да, как человек. Ошондой деле болот деп атат го. Поэтому Өзүңүз роботторго оюңуз кандай? Ушул роботтор ушундай азыркы робот пылесос дегендер бар үйдө, мына робот машинаны да кирди да жуубай калды, идиш аякты да жуубай калды. Бара бара барып ушул барып роботтор эле болуп калбайбы? Сиздин оюңуз боюнча ошого кандай көз карашыңыз бар? анысын билбейм, бирок робот болбой эле койсун. Мне кажется, тогда ушпай калат го совсем. Адамдар мындай ишсиз калышы мүмкүн да. Ишсиз калышы мүмкүн. Неинтересно уже будет, мне кажется. Но насчет робота, который будет делать ресницы, это еще, конечно, год бар. Потому что как он будет делать, это же все-таки это не него работа. Не то көйсө көзүнө сайып койсочу, адам кылсачу. Дагы бир мындай суроо атат да, ошо практикаңызда ошо 7 жылда кандай бир кызыктуу окуялар болду эле сизге, кадрларыңыз менен же өзүңүз иштешкен коллегаларыңыз менен же колуңузда иштешкен адамдар менен кандай бир эстей турган же мындай күлө турган же кайгыра турган бир убакыттар болгонбу? В работе эки нерсе бар у меня вообще из всего. С клиентами у меня такого вообще нету. Ярких воспоминаний с клиентами нету. Я всегда, у меня клиенттерим, они радуются, ой, классно деп эле кетип калышат, ошондой эле нерсе да. Анан урушуп калышып мындай особо болгон деле эмес. Но вот бир нерсе бар, мен эми окуп бүткөнүмдө, иштеп баштап атканымда мага өзүмдүн тагам айткан: ты зачем обучилась на ресницы? Бунун келечеги жок. Каяктагы нерсени кылбачы. Брось ты это все деп катты сүйлөгөн да. И ошондо ушунчалык это меня тронуло. Я еще тогда маленькая была, мне 16 только было. Анан кийин мне было обидно очень. Ушел малда, это раз. И второе, это когда с первым сыном. У меня есть ребенок. 3 айлык балам менен Россияга кетем. Күйөөм менен иштегени. И баламды бешикке бөлөйм, бул жакта кирпик кылам. У меня кушетка стоит, тут я работаю, ребенок плачет. Анан кийин бул жакта клиентим бар да эчтеке кыла албайм. Дома никого нету. Мне это нравится, я это хочу делать. Ошого я их вызывала домой. На дому делала, тут у меня ребенок плачет, мынтип атам, бул жакта кылып атам. И баламды алып, бул жакта эмизип атам, бул жакта кылып атам. Были и такие моменты. Ошол моментке мне хочется плакать. Это прям вот это вот то, что запомнилось за 6 лет. Сизге токтоп туралычы. Это самое ужасное. Кечиресиздер. Мен мындай сиз айтып берип атсаңыз мындай көз алдымда элестеттим да. Себеп дегенде азыр сиз салон ачып, мынтип иштетип атсаңыз, сиздин иштешкен коллегаларыңыз ойлосо керек, мындайча айтканда асмандан эле түшүп калды депчи. Мунун аркасында кандай кыйынчылыктар турат. Анан бунун үчүн дагы өтө мындай күчтүү айым болуш керек да. Себеп дегенде ошол бешикке бөлөп коюп, анан ошондой иштеп, азыр сөз жок. Бунун үчүн сизге чоң алкыш, рахмат. Өзүмдүн биздин ситуацияны эстеп кеттим да. Бизде ошондой болгон да, келинчегим мастер болгон, андан кийин мен карачымын, мен жардам берчимин, анан баягы эмгиччи да.
ел ачыда эмем депчи. Анан бир убакыт ушундай болгон, клиенти турат. Бирок эмишке андан кийин мен көтөрүп барып клиент баягы мындай күткөндөр бар да, мен уже запись биринин аркасынан бири болчу. Анан ошол убакытты кетирбейин деп биянан кызым эме отурат, кушеткада отурат, келинчегим өстүрүп атат да. Тоже было, да? Тоже было, да. Анан кийин азыр ошону эстеп кетип мындай кичине эме болуп кеттим. Башка темага өтөлү. Кстати, еще айта кетейин. Сейчас многие девушки ар нерсени шылтоо кылышат да, окуп аткандачы. Ой, я не могу на полу наращивать. Ой, ага акчам жетпейт, буга акчам жетпейт. Но у менде, например, шылтоо болгон жок да. Я брала и делала. Бывало, я наращивала даже на полу. Вначале я наращивала на полу, потому что мне было это интересно, я хотела это делать. Поэтому те девочки, которые говорят, ой, у меня кушетки нету, я это делать не буду. Пока кушеткам дала, анан кийин кылам да. Сейчас люди любят комфорт. Но в то время, когда я обучалась и я делала, я на комфорт не смотрела. Я делала все, что в моих силах. Мына өзүңүздөр көрүп атсаңыздар, кандай гана эмгек ушундай даражага жетиш үчүн кандай гана эмгектерди талап кылат. Ошон үчүн айта кетейин, жаңы баштап жатсаңыздар, бул сулуулук тармакта эле эмес, кандай гана иш баштасаңыздар, аркасында сөзсүз мындай кыйынчылыктардын аркасынан анан кийин жакшылыктар келет да. Ошону эске алыңыздар. Баягы жаңы иш баштайм, же ошол эле салонго иштейм депчи, себеп дегенде сиздер азыр шылтоолорду айтасыздар, өзүңүз айтып кеткендей, мен кушетка алайын, анан кийин айлыгым тийсин, бул деп. Ошон үчүн желанияңыз, самый главный өзүңүздөрдүн мындай желанияңыздар болуш керек. Да, тяжелый подъем, легкий спуск. Да. Арка айтсаңыз, сизди колдоп турган ушул тармакта бир адамыңыз барбы? Болсо ким, сыр болбосо? Да, Гуем. Плюс еще кайненем, потому что она смотрит за моими детьми, помогает. Бала деп калдыңыз, канча бала тарбиялап атасыздар? 2 бала. 2 бала, балдарыңыз канча жашта? Чоңум 5 жашта, почти уже кичинекейим тоже почти 3 жашта. Чоңуңуз 5 жашка чыккан болсо, 7 жылдан бери бул тармакта болсоңуз, ортодомдо тынык кылдыңызбы же иштей эле келатасызбы? Декретный деген бар. Ошол. Биринчи баламда 3 айда үйдө отуруп калгам, потому что ошко келип отуруп калдым. Но если Москвада болгондо я бы работала. Экинчи баламда болсо уже Москвада ал жакта жүргөнүм үчүн, ошол жакта төрөгөнмүн. Я в декрете 20 дней просидела. До 20 күн, и потом сразу чыкканмын. И рожать я пошла тоже бир күн иштегенмин. На следующий день у меня были записи. Анан кийин ночью у меня начались схватки, что-то утром уже начинались усиливаться. Я такая, точно, кажется, рожаю, да? Клиент перемечал. Всем привет, отмена. Я пошла рожать. Деп анан кийин в течение 2 часов я уже родила. Сториске чыккам, я родила деп. Бул эме клиенттериңиз анан роддомго барбадыбы? Мага роддомдон кылып бер деп. Нет, но үйдө отура албадым, потому что у меня был свой кабинет. Мастеров у меня тогда не было, я работаю сама на себя. Нужно было быстрее выходить, потому что аренда, потому что квартплата. Мы там живем в съемной квартире однокомнатной. Ошого чыгышка туура келди, 20 күн үчүн чыккам. Кайненем деп айта кеттиңиз, мага колдоо көрсөтөт депчи. Ошол көп азыр үй бүлөдө жаштарда мындай ушул проблема бар да. Кыз келиндерде айткандачы, ушу кайненем менен сөз табыша албай атам. Анан биз бөлөк жашайлы деп атабыз, ушул уруштун маршрутунан чыгат. Сиз ошонун жолун айтып кетиңизчи, кантип ошол кайненеңизди сөз табып, балдарыңызды карап, ушундай сизге поддержка берип атат? Бул кандай секрети бар? У меня, наверное, просто золотая кайнене, поэтому. Потому что всегда понимаю, всегда. Түшүнүп, всегда жардам берет. Жаман сүйлөсөм дагы, кайта кечирим сурасам, всё хорошо, всё отлично деп эле дальше сүйлөшүп кетебиз. Понимает. Не было никогда такого, что келип алып там болбогон нерсе үчүн эле урушуп, сайылып. Она с пониманием. Может, молодая, поэтому. Сизге аябай мындай повезло десем болот. Да, я вообще везучая өзү, по идее. Аябай везучий экенсиз, себептенде бул жактан жолдошуңуз колдоп турса, кайненеңиз колдоп турса,
аябай жакшы экен. Да, но не всегда бывает все классно. Не всегда бывает все классно. Бывает и плохая сторона тоже. Об этом не забывайте, да? Бизнестеп калдык, иштеп калдык. Ошол бул сулуулук салонунан тышкары бош убактыңыз болобу? Болгон болсо кантип өткөрөсүз? Же отдельно бир графигиңиз барбы? Мен мынчага чейин иштейм, андан кийин эс алам, же отпуск аласызбы? Кантип өткөрөсүз убактыңызды? Өзү негизи болгон кезде бош убактыңызды. В основном я работаю 24/7 почти, потому что нужно отвечать клиентам тоже. Иногда администратор не успевает, нужно отвечать. Я работаю без выходных. Выходной же. молодежь. Да. Я могу там проработать половину дня и пойти дальше делать свои дела. Но моя голова всегда о работе. Фокус только там. Дети у меня есть, о них я думаю, когда я домой прихожу. Анда дагы, бирок все равно работа все равно неме кылат. Отвлекает. Мен ойлойм, сиз өзүңүздүн жумушуңузду аябай сүйгөн үчүн ошол Потому что это сейчас нужно. Это нужно. Сейчас будет так, но попозже. Но если я уделяю очень хорошо им внимание. Качественное время дейт-го, ошо лучше, чем быть все время с ними. Вот это про меня. 24 саат иштейм деп калдыңыз. 24 саат иштесеңиз, если сыр болбосо, айына канча киреше табасыз? Мен мурда бул жака 1 жыл мурун келгенде, я думала, блин, здесь нереально найти то, что я находила там. Я могла там заработать в день 15 тысяч. Келип, здесь невозможно деп ойлогом, да. Вот уже год, и я эти деньги здесь нахожу. 15 000 сом күнүнө. День, да, могу заработать. 15 000 табам деп калдыңыз. Сиз 15 000 табасызбы, же сиз менен чогуу иштегендер дагы ошондой акчаны таба Мен алабы? менен чогуу иштеген менен чогуу 15, где-то Алар примерно дагы? 16. Это сейчас, да, ушел. Полная сумма за день. Сизде иштеген кыздар, Да. мастерлеріңіз? Мои деньги, получается, и деньги мастеров выручка калганы чистыми. ар бир мастер канчадан табат күнүнө? Например, бизде эң простой мастерибиз, у которого стаж, скажем, 3 ай, 4 ай. Ошол кызыбыз эле күнүнө 1700, 2000 жакын акча. 1500, 2000 примерно в день можно заработать. Но есть топ-мастера, они у нас зарабатывают намного лучше. Где-то 2000-ден 3000-ге чейин, 3,5. Чистыми, да. Материалы полностью мы даем им материал, да, предоставляем полностью. От них просто прийти, сделать и уйти. Все. Материал деп калдыңыз. Материалдарды кандай материалдар менен колдоносуздар? Кайсы бренд менен колдоносуздар? Лавли. Лавли. Лавлинин азыр линейкасы аябай чоң койду го. Именно кайсы? Силикон мененби, рили мененби? По бюджету, конечно, нам подходит рили. Рилинин качествосы аябай жакшы. Жакшы, да. Жакшы, биз билгенден себеп дегенде. И бюджетти деп айта албайм, кымбат эле. Жакшы, люксовый материал тандапсыздар. В принципе, мен Москвада иштесем деле примерно ошодон бир на 100 сомов, на 100 рублей дороже эле колдонот элем. Да. Анан сөзүңүздүн башында айта кеттиңиз, жанагы помещение снимать эткен боюнчачы, мага кондиционер аябай важный болду депчи. Ошол айта кетейин, эмне үчүн бул кондиционер важный? Себеп дегенде, клейди колдонгондо, ар бир клейдин аркасында кайсы влажность, кайсы температурада иштей турган керек, өтө бул зарыл нерсе. Ошого жараша сиздердин носкаңыздар жакшы кармайт. Зависит от температуры тоже. Обязательно в первую очередь. Аябай туура офисти тандап, помещение тандапсыз. Алдыга койгон пландарыңызды анан кийин бир сөз айта кетсеңиз, ушу менен жыйынтыктайлы. Хорошо. Алдыга койгон максат азыр у меня скоро отпуск. Отпуск болгондо я должна поехать в Москву. Москвада обязательно повышение квалификации. Андан кийин келип биз академия ачайлы деп атабыз. Специальная школа по наращиванию ресниц. Потому что биз өзүнүн студиябызда зарабатпай жатабыз.
Анан кейін где-то примерно в июле либо в конце июня мы хотим начать старт базового курса. Базовый курс плюс трудоустройство обязательно. Потому что биздин студияга мастерлер керек. У нас свой завод. Мы хотим сами выучить и сами их оставить у себя. Ошол нерсеге биз басым жасайбыз. Сырттан тоже было бы классно, но только прям топовых мастеров мы берем. Да, и простой мастерлерді сырттан я не хочу брать. Простых мастеров мы выпускаем сами. Вот это вот у нас сейчас биринчиден, анан кейін уже большие планы. В первую очередь это академия, потому что завод керек. Мен ушундан пайдаланып айта кетейин. Аруке Москвага өзүнүн иштери менен повышение квалификациясын берет. Анан Лавли компаниясынын чакыруусу боюнча Арукени атайын чакырышты. Омскиге барып, Лавли компанияга барып, ал жерден дагы тажрыйбасын бииктетип келет. Спасибо вам за то, что помогли во всем этом, потому что через вас я вышла, конечно же, на Лавле. Сама бы я бы не вышла, и ойда деле жок болчу алмаса. Айтып калдыңыз как раз-таки өзүңүз давай деп. Мне это очень зашло, потому что новые знания я обязательно люблю. Это классно. По-любому там будет то, что я не знаю. Если даже тренерский курс бар болса, да, кстати, тренерский курс только у меня, что ни у кого нет тренерский курс, именно лицензия бойынча. Вот, мне кажется, будет интересно очень. Выложу видео, все о том, как я посетила Лавли компанию и как проходит обучение. Спасибо вам за приглашение, было очень классно, мне понравилось. В дальнейшем я надеюсь, что мы будем с вами сотрудничать. Сиздерге дагы чоң рахмат, келгениңизге, ишиңизге ийгилик. Сотрудничать этип келип жатабыз бирок. Ишиңизге ийгилик каалайм. Алдыда койгон пландарыңыздын баары ишке ашсын. Мен толук ишенем, ишке ашат деп, себептен де сиздей амбициозный айымдардын колунан көп нерсе келет. Сиз деген өзүңүз үчүн эле эмес, сиз Кыргызстан үчүн дагы бир 6 адамдык болсо дагы бир жумуш ордун түзүп турасыз да. Мындай жаш ишкерлерди колдош керек. Да, мы именно ошол жака фокус коебуз. Например, көп немелер бар да азырча. Студентки, у которых нет денег, которые хотят классно одеваться, куда-то ездить. Вот именно ошолорго помогаем и мамочкам. Моя цель помогать мамочкам и студенткам, чтобы себя обеспечить классную жизнь. И еще, кстати, у нас из новостей скоро в июле должна приехать чемпионка по наращиванию ресниц. Чемпионка был бир кыргыз кызыбыз бар биздин, чемпионка болгон, чемпионаттардан вообще ошол кызыбыз келет, мастер-класс көрсөтүп. Тоже, если вдруг есть мастера, будет классно, интересно. Идемте дейм. Реклама кыла кетейин. Эгерде сыр болбосо аты ким ал? Айчурок. Айчурок айым сизге чемпионка. Впервые вообще немеде бул тармакта она первая, кто выиграла чемпионатка барып. Первое место болгондо дагы. Биздин ушундай негизи кыздарыбыз өтө аты чыгып аябай сүйүнөбүз, себептен кандай чемпион болушта бул да өтө чоң талаптуу ишти, эмгекти талап кылат. Ошон үчүн Айчурок да көрүп жаткан болсо сизге ийгилик, ишиңиздерге ийгилик. Эми сизге чоң рахмат, келгениңизге, ишиңизге ийгилик. Буюрса дагы көп кызматташабыз. Өзүңүз айтып кетмекчи кандай гана бир пландарыңыз болсо эми биз менен бөлүшүп, жогу дагы келип туралы. Сиздер менен Фейри подкаст болду. Эмки көрүү чыкканча саламатта калыңыздар.